Assalamu alaikum, hurmatli musulmon bir tug'indar. Men aytayin degan masala bugun Qirg'izistonda alhamdulillah 100% bo'lsa, o'shaning 90% musulmon elimiz. Juma namoz qora turgan bo'lsak, 80-90% o'shaning dastlab o'sha yoshlarning atina, men dinim islom degan payg'ambarim Muhammad sallallohu alayhi vasallam degan atina, men dinimni o'zimning alimlarimda yerga yerga tebilatmayman degan insonlarning atina. Jalayaqtay bo'lgan o'zidan yaxshi o'z chiqmagan ilm qaribbek uchun aytgim kelyapti. Bu siyosatning soyqusi, siyosatdan hech qanday bir tayanatlik chiqara olmagan sababidan ushbu jaqa bir internetga bir hayp qarmoq bir ochko uchun bu ushbu bir bizning alimimizga so'ray deb yozgan ekan. So'raydim, so'rayu o'zingizmi siyosatdan bir hech narsa chiqara olmay yurib, el yer uchun bir xizmat qilganingizni ko'rgandik, bir jirg'atganingizni ko'rgandik. Сүйлөзүн саясаттан сүйлө, саясатта дагы бир толку утулушта келет азымбы? Политиканы сүйлө, экономиканы сүйлө, сүйлөзүн жакшы сүйлөжө унчукпа деген бар да. Бүгүнкү күндө абайлап сүйлөш керек, эртең сөзүмө жол бере ала тургандай. Эртең өлүп кала турган болсоң, ушул алымдар сага жаназа окушат. Үйлөнө турган болсоң, балдарыңды үйлөнө турган болсоң, ушул алымдар сага нике кыйышат. Эртең балалуу болосуң, неберелүү болосуң, ошо неберелериң кулагына азан айтып ушул алымдар ат коюшат. Ошондуктан оозум бар деп эле сүйлөй бербей, мындай эки жакты карап, сенин бир сүйлөп атканың бул биздин гана алымга эмес, бүткүл ушул жаштар мусулман жаштарынан жума намазга барып аткан, беш намаз окуп аткандардын баарын абройуна шек келтирип атканын. Дагы да болсо кеч эмес, балким шайтан азгылып дагы бир кайып кармайм деп сүйлөп кеттиңби? Сөздүн маанисин түшүнбөй, Куранда Аллах Таала айтат, билгендер менен билбегендер тең келеби дейт. Ал нерсе сага айтылган эмес, ал мен дин менен жашайм, мен мусулманмын деген инсандарга айтылган. Анын сага тиешеси жок эгер сен дин менен жашабаган болсоң. Аны биздин алым эмес, даже диндеги адам эмес, Майк Тайсон динге келе элек деп айткан. Эгер көчөдө жылаңач аял кетип бараткан болсо, ошол үйдө бүйлөнүн атазынын же балазынын же инизинин же күйөөнүн намызы жок деген да. Ал биздин мусулман адамдарга эскертүү катары Аллах Таала Куранда айткан, эскерткиле эскертүү момундарга пайда берет деген гана ниетти айткан. Анын кескилеп бөлүп алып, сен бирөөнү ушундай бир жала жабып, ушундай боло турган болсоң, өзүңө жала жапмайынча бул жашоодон өлбөйсүң. Бул жашоодон өлбөйсүң жала жабылмайынча. Себеби сеники 100% хайп экени көрүнүп турат, жала экени көрүнүп турат, интригант экени көрүнүп турат. Дагы да болсо кечирим сурап кой, болбосо Кудай буйруса имандуу жаштар өтүп келе жатат, адилеттүү чечим чыгарган жаштар өтүп келе жатат. Сен менен дагы эсептеше турган күн келет. Ал күндөр алыс эмес. Ал күндө миң жолу кечирим сурасаң дагы кеч болуп калат.